Калды. Солдат, солдат, солдаттай солдат, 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 солдаттай солдат. Ырдап жатам кыш кечинде, шамал токтоо кыз. Ырдап жатам кыш кечинде, шамал токтоо кыз. Эй! Эй, достор, мен бир нерсе жоготтум. Жазды көрдүңөрбү? Аябай üşүп кеттим. Эжекелер, жазды көрдүңүздөрбү? Аябай üşүп атам. Эй, кыздар, жазды көрдүңөрбү? Көрсөңөр, айтып койгулачы, э. Андан балдардан сурап көрөйүнчү. Балдар, силер жазды көрдүңөрбү? Жаз жок, аябай кыйналып кеттим. Аябай üşүп атам. Көрсөңөр, айтып койгулачы мага. Ооба, мен көрдүм, ал Атай Курмаев мектебинде. Койчу, чын элеби? Ура! Жаз келген турбайбы? Жаз менен кошо биздин да майрам келет да. Анда мен Атай Курмаев атындагы орто мектебине жөнөйүн. Анда биздин мырзабекке концерт коюп берет турбайбы? Айымдар! Күйүү дүйнөнү кооздойт. Айымдар! Кыстык жана ишеним сакташат. Айымдар! Эмгекчи жана чыдамкай болушат. Айымдар! Коомдун гүлдөрү болушат. Саламатсыздарбы, урматтуу ааламдын ачары болгон айымдары! Сиздерди 8-март байрамыңыздар менен куттуктайбыз. Өмүрдүн ар бир күнү сиздерге ийгилик алып келип, жашооңуздар ийгиликтүү болсун. Аялзат аруу таза жазсыңар, үй бүлөдө сүйкүмдүү бир жарсыңар. Апа деген атыңар бар, даңкың бар, куттуу болсун 8-мартыңар! Узун кандуу жайнаган аруулар, аялзаттын деми менен гүл жайнар. Сиздер бүгүн бийлейм силерге, куттуу болсун 8-мартыңар! Гүл ачылып, жаз демине багынып, кыш да кетти, жаз келди деп таарынып, жаз элеби шаттык кошуп аламга, майрам келди айымдарды сагынып. Куттуу болсун 8-мартыңыз, куп айылсын жүрөктөрү тартыңыз. Ушул күнү не десеңиз аткарам, оор тапшырма көк желкеме аттыңыз. Дүнүйөдө куру бекем наалбай, сак саламат жүрүңүздөр каарыбай, өмүрлөрдүн жашыл гүлүн кыятпай, жашагыла жашыл өскөн арчадай. Аялзат жаз гүлүндөй сулуусуң, жарык берип күн нурундай жылуусуң, өчүрбөй коомдордун отун жаккан, бүлөнүн берекеси кутусуң. Энесиз пенде жер бетине келбеген, адам болбойт эне сүтүн эмбеген. Энекеңе мээрим төгүп сүйбөсөң, айырмаң жок, билесиң энеден. Апалар өзү назик көңүл гүл, аларга арналууда көптөгөн ыр, жашоого ченеми жок кубат берген, асмандан түшүп турган сыйкырдуу нур. Жаза чыккан байчекей сулуулукту. Жатыраган жаз гүлүндөй сулуу. Ала тоонун булагындай тазалыкты. Каалайбыз! Акыл назик эже карындаш жеңени, Бүгүнкүдөй күндөрүбүз көп болуп, күтүп турсун мырзалардын береги. Үрей жаман. Үрей жаман. Бүгүн биздин эми жаймабыз кызгалдак. 8-март болгону үчүн биз кызгалдакты кылдык. Анткени кызгалдак бул жөн гана гүл эмес, ал сүйүүнү, жаштыктын, сулуулуктун жана жаратылыштын символу. Анын назиктиги жана кооздугу биздин айымдарга теңейбиз. Анын кызыл гүлдөрү оттой жанып, жүрөктө жылуулук жаратат. Кызгалдак сыяктуу таза сүйүү жана сулуулук.